Салам достор, мына азыр Нургазы досум менен таныштык. Батырбеков көрүп жүрөсүздөр. Бул дагы аябай күйүп, гепатитке канча деген адамдарга жардам берип жүрөт. Өзү дагы чыгып айтты, министрдин бетине айтты. Силерге дагы керек болсо жугузуп коеюнбу депчи. Анан эме бул досум менен сөйлөшүп, экөөбүз тең экенбиз. Нургазы ушул маселе тууралуу айтып берип койчу, кандай болуп атат могу? Маселе боюнча бүгүнкү күндө жакшы жылыштар бар. Кудай кааласа аны убагында айтабыз. Мен азыр өзүм айтып коеюн. Бүгүнкү күндө биз аптека боюнча, аптечный бизнес боюнча эч кимди алдыга салдырбаппыз. Анын ичинде антибиотик эле токтойн да. Московский менен улицанын аягына, башынан аягына чейин ушунча аптекабыз бар экен, что Швейцария менен тең элиппиз да. Аны ошо антибиотиктин эмеси кесепетине мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда эко кылып, жана искусственное оплодотворение урук отургузган 40 медицинский центрлер иштеп атпыр да. 40 аябай бир чоң. Биз мамлекет бизге үйрөтүп коюптур да. Бесконтрольный антибиотик иче берип, каяка барабыз. Бул тукумсуздук алып келет. Биздин Кыргызстандын келечеги коркунучта турат да. Өзүбүзгө кайдыгер карабай. Бир жакшы бир эмелерди өзүбүзгө ответственность алда турган болсок да, алыш керек болуп атат да. Өзүбүзгө кайдыгер караганыбыздан бесконтрольно врачтарга барбай антибиотик иче бергенибизден бүгүнкү күндөгү кейпибиз ушул да. То есть биздин ушу кайдыгерликте мындай сабатсыздыгыбыздан эмелер пайдаланып бизге дары сатып бизнес да, бул бизнес, чоң бизнес. Бул жерде азыр министрибиз деле ушул дары дармектин эмесинен келди. Ким министерствода ушул независимость алгандан бери кимде ким министерствода же бир руководящий должностьтарда отурса, бирден аптека, бирден частный клиника, бирден ачышкан да, бирден лаборатория. Өздөрүндө частный лавкасы бар. Частный бул эч чужой киши жок ал жерде. Только өздөрү. Ушунча адам чуркап жүрөм. Только өздөрү. Башка эч ким жок. Ар бир конкуренция жок да. Аналогинде ала турган болсо бир эле фирма алып келет экен да. Конкуренция жок катта. Монополия кылып. Монополия кылышып, бизнестин өрчүп аткан бүгүнкү күндөгү. Биз өзгөрүү кечиге эле айтып атпаймынбы, Facebook менен Instagram деле өзгөрүү болду. Калганыбыз ошо мойдон кейпибиз ошо. Мисалы, мына эмеден вакцинациялар келип атат деп атпайсыңбы? Мындай вакцина. Булар деле ошолордукуна барат да, барбы? Ошолордон да бүт ошолорго. Өздөрүнө барат. Чужой киши жок бул жерде. Анан жанагы, мисалы, Россияданбы, башка мамлекеттен бир вакцина же дарылар келип, списаниядан мындай мөөнөтү өтүп бараткан дарылар келсе, Европадан келет атат. Европадан. Алар болсо сатып атат бизге кайра. Ал не факт деп кармагандан кийин бизге кармаган алып келе факт менен деп атат эми. Биз аны факка ушул жерден эми баягы убакыт неме карап туруп айтып коелу да. Мен өзүмөн баштагым келип атат. Өзүмө да айтып өттүм 83-төргө. Өзүм 83, Аскат да 83 экен. Бирден бир УЗИ алсак, фаптарга, жөнөкөй аялдарга 20 жылдык деп улактарды баштайбыз, күрөштү баштайбыз, стереотипти сындырайлычы, өзүбүздөн баштайлычы, токтотолучу. Гастроскопия, ашказанга жуткузган аябай бир чоң жумуш алып келет экен. Рактын алдын алган, эмени язванын алдын алган, ошол керек. Биринчи очередь. Экинчиси УЗИ. Балаңдын кыз же бала экенин билип коюш үчүн 350 сом экен. Биз ошону алып берсек 100 сом, 50 сомго тартып калат элек го. Ошо улактар канча акча жөн эле асманга учуп кетип атат. Андан ашып калса 2 алып койгула. Аябай керектүү жабдыктар экен. Өзүбүздөн баштайлычы, жаштар келгилечи, уктабайлычы, токтотойлучу. Мечитте курганга мен каршы эмесмин, бирок мечиттен ушунчалык көп болуп атат. Биз ден соолугубуз коркунучка алып келип койду да, ушундай. Мечиттерди ача бер, ден соолугубуз коркунучка келип калды. Мечитке мен каршы эмесмин. Да бир жолу айтам. Бирок ден соолук жагын карап коюш, да мен религияга өзүм исламда жүргөн, 5 убакта жүргөн балам, бирок токтотуп турсак достаточно бүгүнкү күндө ушул жака көңүл бурганыбыз. Эми азыр ден соолукка көңүл буруш керек. Туура. Эң биринчи. Туура. Бул мына азыр кыргыздарда бизде билесиңер 20 жылдык, 10 жылдык болду. Мына 83-төрдүн 20 жылдыгы келет атат. Мына биз экөөбүз тең 83 экенбиз, тең туш. Анан мына 10 000 сомдон, 15 000 сомдон чогултуп, бир жерге барып той кылып же тигинин эмесине барып поздравлять этип, гүл көтөрүп барып, улак чаптырып, шаң шөкөт, кара жорго кылбай, мына Нургазы досум жакшы туура айтып атат. Бир мамлекетке же областной жерге же фаптарга УЗИ менен гастроскопиянын аппаратын алып берип коелу, Аябай бир чоң жумуш кылып атат. Чоң бир сооптта болмок, эки дүйнөнүн соонта, могу жерде канча деген адамдардын өмүрүн мындай билбегендиктен, мына досум айтып атат, УЗИнин эмеси менен эле, заключениясы менен
боорлорун алмаштырып атат. Узини эме биопсия кылбай эле Биопсия. боорун алмаштырып салып атат да бүгүнкү күндө. Ким билет ал УЗИни ким кылып аткан? Бир частный лавкадан кылдыртат 350 сомго. Анан барып туруп килтеген эме боорун кестирип атат. Неправильный диагноздар болуп атат. Гастроскопияда жутуп атат. Балким ал туура эмес жуттуруп атат, Жок, ал жагын туура просто биздин жоктугунан баягы бир областка барсаң 1000 сом кетип калат, 2000 сом ошону анан эртең бүрсүгүндө ушуга күнгө келип калып атабыз да. Бул жерде коррупцияны токтотсо болот. Банк менен канча эмес келе турган чек кылып койсок банковый бүт нерсе токтотулат. Прозрачно 21-кылым биз аркага кете берип чарчап кеттик. Алдыга жылайлычы, алдыга келгиле. Алдыга жылмайынчакты биздин ден соолук бизге гана керек. Политиктерге кереги жок, дагы бизнесмендерге кереги жок. Алар биз менен гана иштейт, биздин ден соолугубузга. Кайран кыргыз ушинтип жүрүп кырылып өлдүк болду. Нургазы досум аябай эмоционально айтат. Бул айтканчалык бар, эмне дегенде орукчан адамды ооруган адам гана түшүнөт экен. Мына биз азыр ден соолугубуз алсаныбыз аман болуп көп түшүнбөй атабыз. Бул жигит өзү ушу башынан өткөрүп, ушунун баардык процедураларын өткөрүп, кандай гана коррупция, кандай гана мына биздин чоңдор биздин үстүбүздөн ушу ооруп аткан, өлүп аткан адамдардын үстүнөн акча көрүп, мына мамлекет бир дагы социалдык жагын карабай, биздин конституцияда биз социалдык өлкөбүз, социалдык жактан бизге камсызданыш керек. 100% мамлекеттин ишин мындай жигиттер кылып атат. Ал азыр эле айтты, Москвада, Россияда, Казакстанда гепатиттерди үйүнө үй кыдырып барып, учетка алып, принудительно дарылайт экен. А бизде болсо беспредельно эпидемия болуп атат. 500 миңге чыгып кетти, неофициально, Неофициально азыр баягы гепатитте буну үймөй кыдырмайынчакты биз бир токтото албайбыз. санга алып келиш керек болот. Эми азыр 2020-дан скрининг кылабыз дейт. Считай 30 жыл попустили, мына мен кой берип жүргөнбүз да, мындай өзүң менен өзүң күрөшүп өлүп берчү. А мына мен чыгып, элге жеткизип, ана министр менен кыйкырыш, бакырышканда жумуш жылат экен го. Значит, жылдырсак болот экен да. Эмне кереги бар, бир жеке барып депутат болуп, кнопка басып жылдырып. Жөнөкөй эле сен өзүң айлыгын жылдырсаң болот экен да. Жөнөкөй эле ошо айыл өкмөткө кирип, кел акчаң каяк кетирип атасың. Жанагындай Toyota эмес. Жөнөкөй элге эмне кыласың? Может, ошол врачына 7000 врачтарды күнөөлөгөн туура эмес. 6000, 5000 иштешип атат. Ошого 2000 надбавка кылып койсоңор деле болот. Акчаңар ашып атса, адам УЗИни алып келип койсоңор, БУСун алып келип койсоңор деле болот. Бир нерсе кылыш керек болуп атат да. Анан биз үй куруп койдук, анан минтип койдук. Бир эле киши эмес, 100 миң деген кишинин эмесин соогуна кала турган иш кылалы. Мына биринчи очередь ошого мен айткан үчөөнүн карасак, гастроскопия, УЗИ, ЭКГ, үчөөнүн карасак аябай чоң да. Аябай чоң иш кылган болот эле. Бир чоң жетишкенге жетебиз. Анткени бул мамлекетте жок болуп атат булчу. Мамлекетте фаптарда, кичинекей айылдарда биз бу жерде шаарда эле Бишкекте өзгөрүшүп, сонун болуп Инстаграмдан чыгып, минтип сүрөттөшүп атат. На самом деле айылга барсак совсем другая жизнь. Афганистан. Өзүң көрүп келдиң го. Башкача жашоо. Афганистандын кейпине эле түшүп атат, мына Баткен региону айрыкча айтсак. Анан мына өкмөттү мына Нургазда сен сындаганчалык бар. Баарыбыз эле ызылдап атабыз. Өкмөт чабал, сабатсыз, коррумпированный, жалаң мондай бир жөндөмсүз адамдар барып алып, биз кылбашыбыз керек. Бул сөздөрдү биз айтпашыбыз керек. Бул өкмөт айтыш керек. Могу ЭКГны алгыла, мондай кылгыла, мондай эл менен өткөрүп, акцияларды өткөрүп, мондай таза жүргүлө, гепатиттин Асын түшүндүрүш керек, Бсын түшүндүрүш керек, Дсын түшүндүрүш керек, Цсын түшүндүрүш керек. Булар түшүндүрбөй эле бизди мондай айткан караңгы эл кылып койбоду. Караңгы кылып. Ошо алып келди. Антибиотикти ичип атканыбыз ошол да. Азыр кимиң грипп болуп калсаң 3 күндө өтөт. 3 күндө өтөт да. Острый фазасы өтүп кетет, адам жакшы болуп калат. Бирок бүгүнкү күндө ким грипп болуп калса, амоксаксилин алабыз да, чуркап барып. Мына амоксаксилин алганыбыздын бүгүн балдарыбыздын тукумубуз азайып, айылдарыбыз төрөбөй айтканын, канча акча ошолар выливать этип атабыз. Ошонун бирден бир эмеси, себепкери, ошонун күнөөлүүсү антибиотик. Антибиотикти ой келди ичире бербегиле балдарга. Антибиотик бул биздин канга кирип, кан менен гана действие этип турган нерсе. Анан көрө реальный мындай бүгүнкү Кыргызстан ушунчалык экологически чистый чөптөрүбүз бар, бал арыларыбыз бар. Өзүбүздү карасак, бир сонун өзүбүздөн өзүбүз аяп жүрүп өлүп кетебиз. Өзүбүздөн той берип атканбыз, өзүбүздөн аяп, анан кредит төлөп атканбыз, анан ден соолуктан аяйбыз. Ден соолуктан аяп ушунчалык кыйналып эметип аткан. Өзүбүз проблема начинаем да. Өз ооруп атсаң, ой бөйрөгүм апаман деле, сен апаңан деле алсаң болот. Бир жер ооруп атса,
ой ушу балам жакшы болуп кетсин анан алдыга жылсак күйбөй атабыз да өзүбүздөн алсак дагы дагы тиги дос чакырып калат бул дос ошону токтотуш керек болот. Туура айтат мына достор, кайдыгерлик аябай чоң сабатсыздык, кыргыздын кайдыгерлиги билесиңер эми бул анекдот деле болуп калды. Кыргыз тишин мондай шишип ооруп уктабай калгандан анан барып тишин көргөзөт дегендей эле болуп атат да. Анан мына жалпысынан айтканда биздин мамлекет африканский мамлекеттердин деңгээлине түшүп калыптыр. Бул гепатит деген африканский эң кедей, эң жакыр мамлекеттердин оорусу экен. Туурабы? Ошондой атат да. Анан бизге мондай бир ар тараптан дарылар келип, ар тараптан мисалы мындай шылуундар келип, бизди полигон кылып атат. Полигон бир коркунуч болуп атат. Даже депутаттарыбыз ушуну түшүнбөй туруп, жанагы эмени киргизебиз, трансплантологияны, боорду трансплантациясын киргизебиз депти. Мына Казакстанга карабай сабатсыздыктан алар бизден жогору турат, бирок алар да криминал болуп кетти. Бул Нургазы да туура айтып атат. Бул жерде шылуундар иштеп атат, ортомчулар иштеп 10%га отуруп алышыптыр, туурабы? Элге Россия, Индияга алып чыкканда бул жерде гепатиттен, спидтен да көп адам өлүп атат. Спидтен мынчалык гепатиттен кырылган жок. Сифилистен да мынчалык өлгөн жок да. Сифилис, спид, туберкулез, ушуга окшогон аябай оорулардын канча эл кырылып атса, ошодон 2 эсе өзү алган гепатит да. Гепатит маселеси бүгүнкү 21-кылымда жөн эле мен чыгып министр унчукпай калып аткан жок. Анткени он знает, что есть проблема, что жумуш алынбай калган үчүн ушул күнгө келдик. Мага окшогондорго түшүндүрүш керек болуп атат да. Жөнөкөй элге жаранга алып чыгып, мына 10 айдан бери жылбаган жумушубуз 10 күнүн ичинде бир сонун жумуш жетишкендерге жеттик алдыга. 650 сомдук вакцина 110 сом болду. Кудай кааласа мына чыгат эми. 600 скрининг маселеси аз көбү менден сурашат да, эмне жумуш болду депчи. Скрининг 2020-жылга 20 миллион сом табам деди. Кудай кааласа эми бул устный болуп атат, бирок письменный эме кылат болуш керек. Ага чейин жашайлы. Скрининг 3 жылдын ичинде скрининг кылып бүтөм деди министр. Министрге молодец, рахмат дейбиз. Ошо өзүнүн чөнтөгүнөн бирок ошо обязательно ошо кыйкырышың керек беле? Кыйкырып айтыш керек. Сен барып айтпадың, жугузуп коем депчи. Жуктуруш керек, жуктурбайынча болбойт. Эски бир ар бирибизге жуктуруп койгонубузда, ошо экономия министрге кредит алып туруп, олчетип берип койгонубузда меле чуркайт болчу да ошолор. Бул чоңдорубуз мына көрүп атса айтып коелу. Силерге обязательно ушинтип кыйкырып, жуктуруп, митинг кылып, чапкылап, революция кылып, эмне ушуга жеткирдиңер бизди? Өзүңөрдүн ишиңерди күйүп иштебейсиңер, күйүп мондай, могул жигитке окшогон балдар күйүп кетип атат. Сөзү өтпөйт, айтып атат, тиг чоңдордун баары эле түшүнбөйт экен дейт. Кирип барып эле митинг кылам десең эле түшүнөт экен. Бирок биз кылбайбыз. Бизге кереги жок. Ден соолукту карагыла. Мен деле кыйкырып атам, бул гепатит бизге эпидемия болуп атат. Кыргызстан полигон болуп калды. Бүт баарын экспериментальный полигон кылып коюшту. Бүт барды дарылардын контрабандада алып кирип атат. Ар жактан алып кирип списание кылып атат дарыларын. Контроль жок. Биз деген өтө начар. Мындай айтканда бизди геноцид кылып атпайбы булар? Мындайчы? Кырып, тукум курулукка алып барып атат. Экология жагынан деле карасаңар, экономика, здравоохранение баардык жактан. Ошого достор, мына 83-жылкыларга баса белгилеп кайрылат элек экөөбүзчү. Мына 20 жылдык деп келатат. Чочпагылачы, исрап кылбагыла. Могу ошого 3 эле аппараттан ар бир районго алып бергиле. Бир эле аппараттан алып берсин, 84тө бир аппарат алып берсин. Келгиле биз өзүбүз мисалга үлгү катары көрсөтөлүп 83 биз экөөбүз тең эл үчүн күйгөн инсан катары, үлгү катары. Мына мен өзүмдүн классташтарым, бул өзүнүн классташтарын үгүттөйт. Бир аппарат алып берели. Улагыңарды биз эми жыгылда болоткан традиция экен, традицияны өзгөртүп бузмайынчакты эчтеке өзгөрбөйт экен. Традицияны бузайлы. Традицияны бузсак, футбол ойногонду, күрөштү, булакты токтотсок, уже совсем другой. Бир жакшы мына биз аябай мындай жетишкендиктин алдыңкы эмелер ушул болот да. Мына биз эл үчүн жумуш кылдык деген мындай. Өзүңөр үчүн депутат болуп кел өзгөртпөй эле койгула. Мына өзүңөрдүн айылыңардан, өзүңөрдүн баштагыла, келгиле, чогуу эле. Бул деген иш аябай жакшы болот, достор. Ушуга биз мына адилеттүүлүк үчүн, мындай хайп үчүн эмес, пиар үчүн эмес, мындай саламаттык үчүн, баарыбыздын өзүбүздүн саламаттыгы үчүн ушуну кайрылып атабыз да. Туура үчүн бөлүшүп койгула, мындай. Рахмат.